Ассалому алейкум, туугандар! Гуманитардык жардам дагы эле чогултуп атабыз. Мына, Бейшеналиева Рыскулованын кесилишинде мына жерде машинебиз турат. Мына болсо Ош базардын мечити. Мына ушул жерге алып келе бериңиздер гуманитардык жардамыңыздарды. Мына ушул жерден жыйнап жатабыз. Мына машинелери дагы, машинелерибиз толоюн деп калды. Элге чоң рахмат, алып келип атышат, тыным жок ташып атышат. Продукта, кийим кечек, картошка, пияз, күрүч, ун, май, чай, макарон, рожки, баары жокту алып келип атышат. Мына ошо Рыскулова, Бейшеналиевада, ушул жерге алып келиңиздер. Анан эфирди бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Эфирди канчалык көп киши көрсө, ошончолук бат жыйналат и ошончолук көп жыйналат. Туугандарым, кеч калып калдык дебеңиздер. Гум жардамды ушул жерден күнүгө кабыл ала беребиз. Алып келе бериңиздер ушул жерге. Мына ушул жерден кете берет. Гуманитардык жардамды алып келе бериңиздер, эч токтотпой. Мына Чүй проспекти менен да келсеңиздер болот, эми мына Рыскулова менен да келсеңиздер болот. Мына ушул Ош базардын жанында, Ош мечитин, Ош базардын мечитинин жанында алып келе бериңиздер ушул жака. Эфирди бөлүшкүлө, туугандар. Бөлүшүп салла бардык группаларга. Азыр мына эфирди көрүп атасыздар го, ошонун эң түбүндө мына «Поделиться» деген бар. Ошону, «Поделиться»ны бассаңыздар, үч көк эме чыгат. Ошондо берки оң кол тараптагыны, баягындай үч кишинин башы чыгып тургандай, мына «Группа» деген, ошол группа. Мына ошол группаны бассаңыздар, анан катар силер катталган группалар чыгат. Мына ошол группаларды баскылай бергиле, баса бергиле, баса бергиле, баса бергиле. Кете берсеңиздер, ошол группаларга поделиться болуп калат экен. Мына, туугандар, реальный баягындай жардам берем дегендер келгиле. А баягында диванда отуруп алып эле кыжына бергенден эч пайда жок, туугандар. Эч кандай пайда болбойт. Диванда отуруп алып эле, анан бийлик антпеди, бийлик мынтпеди, анан мен келсем мынтет элем, антет элем дегенди токтоткула. Ырчы болосуңбу, чоорчу болосуңбу, ким болсоң дагы, мына ушул жерге келип, кимде подписчиги көп, Инстаграмда отурган карындаштар, инилер, ушул жерге келгиле. Мына ушул Асоль Молдокматова кандай сонун иштерди кылып атат, көрдүңөрбү? Канча тонналап жыйнап таштады. Силер да чыккыла бир жерге. Мына биз жерге, мына жерге бизге поддержкага келгиле. Баардык ушу блогерлерди чакырамын. Инстаграмда отурган сулуулардын баардыгын чакырам. Ушул жерге келгиле. Келип ушул жерден прямой репортаж кылып, мына Баткенге гуманитардык жардам деп мына жерге бир точканы ачып коелу. Орозо болсоңуздар, ифтарликти өзүм кылып беремин мына ушул жерде. Мына халал кафе бар мына жерде, Адыгине деген. Адыгине деген кафеге келгиле ушул жерге. Колуңуздардан келгенди алып келе бергиле. Кийим кечек, медикамент, средства гигиены, продукттардын түрү менен журкан, бар жокту алып келе бериңиздер. Мына. Анан жаштар, жаш кыздар, балдар, волонтер болуп иштейм дегендер, мына бул жерде штаб ачып койгонбуз. Мына ушул штабка келгиле. Баардыгыңыздарга жумуш бар. Мына ушул Адыгине чайканасы, ушул жерге келе бериңиздер, жаштар. Мына, Лейлек элине жардам. Мына кыздарды көрдүңөрбү? Кечке чуркап акча чогултуп атышат. Силер дагы келиңиздер, жаштар. Кепкаларыңарды көрсөтүп койгулачы кана. Мынандай кепка беришет. Футболка дагы. Футболка да беришет. Футболканы көрсөтчү, кандай футболка берип атасыңар? Ар бир келген командага көк түстөгү. Мындай, ушулар биздин Эмблемаңар, э? Эмблема, анан бул жакта кара түстөгү, ушунун эле каралары. Каралары. Ушунун боздору бар. Мындай футболкалар, анан ак түстөгү футболкалар. Ушундай эме бересиңер, э? Ар бирине плакат, анан Плакат бересиңер, э? Анан мынандай коробка бересиңер, э? Кана, ич жүзүндө бир көрсөткүлөчү, кана. Кана, көрсөтчү, кана. Мына тургула, кана. Ай, молодец. Мына ушундай кылып жардам бересиңер. Келесиңер. Канча күндөн бери жыйнап атасыңар? Башталгандан бери. Башталгандан бери, э? Мына биринчи күнү бир канча дейт? 90 000 жыйнадыңар биринчи күнү? Ооба. Экинчи күнү 102 000. Экинчи күнү 102 000, э? Мына 10 күн жыйнасаңар, бирөөгө бир үй салып берип коет экенсиңер да, э? Азаматтар, мына волонтер болуп иштеймин деген кыздар, балдар ушул жерге келгиле. Келгиле, мына ушул жерде жардам бергиле. Мына диванда отуруп алып эле кыжына бергенден эч пайда жок, туугандар. Жөн эле келгиле, жөн эле жардам бергиле. Мына ушул кичинекей кыздар келип канчалаган акчаларды жыйнап берип атышат. Мына. Мына блогерлер, YouTube канал тарткан балдар келгиле мына жерге. Мына ушул жерди чагылдырып бергиле. Мына. Келиңиздер ушул жерге. Мына ушул Ош базарынын жанында турабыз. Кече Эмир деген жигит келип сонун кылып освещать этип кетти. Немеге кирсең канал эле көп го, YouTube канал, Муз ТВ, дагы эмне ТВ, кандай эмне, баягындай кабар, ак кабар, кара кабар деген бир немелер толтура. Ушулар келсин мына жерге, келип мына элдин көйгөйүн менен бирге болуш керек да, анан кийин уже бар жок тынчып кеткенден кийин анан чыга калып чокчолой баатыр болбой. Келгиле мына жерге. Мына биз ушул жерде күндүн ысыгына карабай, эч нерсеге карабай мына башталгандан бери кызматтабыз мына жерде. Келгиле. Мына Садырга чоң рахмат. Мына ушул жигит азамат машинени деле таап атат. О, Бейшеналиева 54. Грузчик балдарды деле таап атат, портерди деле таап атат, бар жокту организовать этип. О, боло берет. Любой нерсени таап берет. Бөлүшкүлө, туугандар, бөлүшкүлө. Мына 49 киши көрүп атасыздар, э? Мына көрүп аткандын эң түбүндө поделиться деген жери бар. Ошо поделицияны бассаңыздар 3 эме чыгат. Ошонун оң кол тараптагыны бассаңыздар группаларыңар чыгат. Ошо группаларга биринин аркасынан бирин басып кете бергиле, басып кете бергиле, басып кете бергиле, басып кете берсеңиздер уже бардык группаларыңарга бөлүнүп калат. Эл көрөт. Эл көргөндөн кийин информация таркайт. Информация тарагандан кийин айтат, мына ушул жерде гум жардам принимать этип аткан турбайбы деп элдер келет анан кийин. Жок дегенде бөлүшүп койгула, туугандар. Мына. Баткен элине жардам, Баткен Лейлек элине жардам. Мына. Жок, мен чыга албаймын, балдарым бар, же жумушум бар дегендер мына ушул номерлерге эме салыңыздар. Каражат. 100 сом, 50 сом, 200 сом сала бериңиздер. Обязательно миңдеп, 10 миңдеп акча салыштын кереги жок. Көп түкүрсө көл болот. Колуңуздардан эмне келсе, 50 сом келеби, 100 сом келеби сала бериңиздер, туугандар. Мына прессадагы ушул КТРК кечээ тартып кетти КТРК. А бизде болсо эмени, каналдарды переключать этип, колуң талып калат. Канча канал бар, ошол каналдын представительдери дагы келгиле бул жака. Ош ТВ деген бар, ЭлТР деген бар, келгиле бул жака, келип мына ушул ишти освещать этиңиздер. Эми силерге обязательно эле ушул баягы айтпай эле коеюн, а түшүндүңөр да. Мына, туугандар, келгиле мына жака, Рыскулова көчөсүндө турабыз, Рыскулова. Кимдин журналист туугандары бар, чалып айтып койгула, эй, кел мына жака деп. Блогерлерге жазгыла, азыр инстаграмды ачып туруп жазгыла, эй, сен барбайсыңбы мына жака деп. Чакыргыла ошол миллион, 2 миллион подписчиги барларды, мына келишсин, кызмат кылышсын, жөн жүрө бербей. Эфирди токтотобуз. Дагы бир аздан кийин чыгабыз, туугандар. Эфирди бөлүштүңөр, э? Бөлүштүңөрбү? Ким бөлүштү? Мына. Мына ушул. Дагы адрести бир жолу айтып коеюн. Мына Рыскулова. Мына Рыскулова. Мына Ош базар. Мына Ош базар. Биякта Ош базар. Чуй проспектisi, мына Ош базар мечити. Мына ушунун тушунда турабыз. Ушул жерге келе бериңиздер. Ош базардын жанында турабыз. Ушул жерге келе бериңиздер, туугандар. Колуңуздардан келишинче алып келе бергиле. Бир баклажка май бересизби? Эмне алып келе алсаңыз, алып келе бериңиз ушул жерге. Мына ушул жерде турабыз. Бөлүшүп койгула, эфирди бөлүшкүлө, туугандар. Бөлүп салгыла группаларга. Канча киши көп көрсө, ошончо кум жардам көп келет. И тез келет. Молодец. Элира, азаматсың. Да бир аздан кийин дагы чыгабыз. Аны да бөлүш, тынбай бөлүшө бергиле. Канчалык көп бөлүшсөңүздөр, ошончолук кум жардам тез келет. Мына Баткен, оны жазууну оңдоп койгула, Садыр. Тегиз кылып. Алейкум ассалам. Ата, 200 сомубузду да берели байке. Алла ыраазы болсун. Мына. Чоң рахмат. Мына таксыр келип 200 сом таштап кетти. Мына патриоттор үндөбөй эле келип жардам берип кете берет, үндөбөйт. Баягындай кылып мен мынттым эле, анттым эле деп шылтоо деле издебейт. Баягы баш ооруткан бир эмелерди деле айтпайт. Шылтоолорду жөн эле келет, жөн эле жардам берип кете берет. Патриот деген ушундай болот. Анан келип алып, анан кийин ойду тойду сүйлөп кереги жок. Азыр полемика кыла турган эменин кереги жок. Бекбол, биз Рыскулова Бешеналиевада турабыз. Мына Ош базардын мечити бар го, мына ошонун тушунда. Мына машинедебиз. Мына ушул жерге келе бериңиздер. Мүмкүн болушунча ушул кум жардамды ушул жерге алып келе бериңиздер. Канча болсо ала беребиз. Картаны карасаңыздар, мына футбольное поле Бешеналиева Рыскулова деп жазсаңыздар, ушул жерден сразу алып келет. Туура, элден айлансаң болот. Эл эң эме, биздин элибиздей эме жок. Ынтымак, боорукер, ушунчалык отзывчивый, любой ситуацияда бири бирибизге жардам беребиз. Мына 2000-жылдары ошондо Алматада ошол 95-жылдары иштеп жүргөнүбүздө дагы ошол жерде каза болуп калган өзүбүздүн балдарды биз өзүбүз эле ошол базарда эле 1000 теңгеден, 2000 теңгеден топтоп, баягы жерде 300 000, 400 000 теңге топтоп берип коет элек. Топтоп берип, баягы эмени груз 200-ни жөнөтүп, ушундай ушунчалык ынтымак элек. Баардыгы таң калат эле. Азыр деле ошондойбуз, азыр деле ынтымакпыз. Кандай бир башыбызга бир иш келбесин, баардыгыбыз биргеликте аракет кылабыз. Анан немеде баягындай микрорайондордо, баягындай башка базарларда, Дордойдо, Сары-Өзөндө жыйнап аткан балдар, эгерде машинеңер толбой калса, могу жака алып келиңиздер. Саат 5терде алып келсеңиздер, кечегидей кылып могуну толтуруп жөнөтүп берели. Мына туугандар, биз ушул жердебиз. Ва алейкум ассалам, келиңиз. Саламатсызбы? Кандайсыз? Дамла эме, мына эмелерди кече интернеттен көрдүм да сизде. Абдуллак, а? Мен мына гранттын директору менен сүйлөштүм эле, ушул Баткенге жардам дегенде мына ящиктер менен киребештерине коюп бизе макулдугун берген да. Карбой тынчтыгы эме элдер баардык эле азыркы убакта эме бергенге муктаждыгы жок да. Ооба. Ооба. Директор тааныш эле, ошону кече көрүп, интернеттен көрүп, бул жакта кыздар баягы волонтер. Ооба. Эртеңден баштап иште, бүгүн Ош базар жабык да. Кудай кааласа. Ошондой кылса. Мына немени кыздарыбызды ошондо ошол жака жөнөтөйлү, ошол жерде туруп эле, живой эле алган жакшы да мындай. Эшиктин оозуна туруп уруксат деле берип койсо, мына Баткенге жардам бериңиз деп. Эртеге онда сиздин номериңизди жаза алайлы, э? Мен ошону баягы ящик жасаган балдар менен да сүйлөштүм эле, анан аны баягы ответственность да бар да, бирөөлөрдү коюш керек, киши жок деп ошону ойлонуп калдым да. Ооба, киши бар буякта. Волонтерлорубуз бар. Мына мен берги Кыялдан да зам директор менен сүйлөшсөм, бир Мурат деген ашкана бар, өтө эл көп кирет да. Ошол жерге да койсо жакшы болот го деген оюм бар да. Жакшы, жакшы. Өтө жакшы. Онда эртеге байланышабыз, а? Жазып коеюн да. Номер жазып ал, акең. Айтыңыз. 705. Өтө жакшы сунуш берди. Мына. Эми эртеге барыр деле баягы какой-то частин мамлекет көтөрүлөт, какой-то частин биз да жардам беришибиз керек да. Бул эми садака өтө жакшы нерсе. Садака берип өзүңдү балээлерден сактап кал дейт да. Садака берип өзүңдү кыйынчылыктардан сактап кал дейт. Алла ыраазы болсун таксырып. Чоң рахмат. Ва алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшысызбы? А, жакшы. Кыргыз элин, биз элин чакырат элем ушундай. Баягы кайсы бир момун мусулман өзүнө каалаган жакшылыкты башка бир момун мусулманга каалабаса, ал толук мусулман эмес да. Туура. Ошон үчүн баардык момун мусулмандарды ушул жакшылыкка чакырат элем. Баарыңыздар келиңиздер, кайдыгер карабаңыздар, бир сом болсо да. Бир сом болсо да. Бир сом болсо да баарыңыздан жардам болсун. Ооба. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Алла ыраазы болсун таксырым. Чоң рахмат. Сиздерге ийгилик. Сиздерге Аллахым күч кубат берсин. Дуа кылыңыз таксырым. Иншалла. Алла ыраазы болсун. Таксыр келди, өзүнүн лептасын вносить этти, дуаны берди, кетти. Азамат. Мына ушундай болуш керек. Анан четте туруп алып эле сындап, башты орто бергендин кереги жок. Ушу сынчыларды жакында кадимкидей эле ушу эл жек көрүп эле калат. Ондай кыла бербегиле, сындабай эле келгиле, колуңардан келген жардамды бере бергиле. Мына Чүй проспектиси бул жагы Рыскулова көчөсү. Мына ортодо турабыз. Мына Ош базар мечити. Рыскулова Пушкина деп издеп келсеңиздер да болот. Неме, Бейшеналиева Пушкина, Рыскулова Бейшеналиева деп келсеңиздер да болот. Мына ушул жердебиз, келе бериңиздер, туугандар. Эфирди токтотуп турабыз эми.